Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган 8 баш арашан койлорду көрсөтүп беребиз. Учурда биз Бишкек шаарынын төмөн тарабы, Объезднойдун ылдыйындагы Озерное деген айылга келдик. Мына ушул короодон 8 баш арашан кой сатыкка коюлду. Сегизөөсү тең өңдөрү сонун койлор, туугандар. Жана жүнү кудряшка эмес же темный эмес. Мына ушул 8 баш кой тууралуу маалымат берели, ээси сатыкка койду. Сиздер бир четтен мына биринчи сырткы көрүнүшүнөн баштап алыңыздар. Бул 8 кой тең, биринчи жаштарын айтып коеюнчу. Бул жерде эки токту бар. Бирөөсү мына мынау. Мына. Экинчиси мынау. Экөөбү Иссык-Кульский Титаниктин кыздары. Тагыраак айтканда, бирөөсү тиш жарган, бирөөсү жара элек. Ушундай козу тиштен баштап 8 тишке чейинки койлор. 4 тиш, 6 тиш, 8 тиш дегендей. Бүт баары кысыр. Мына ушул жерде бир короодо турат, туугандар. Эми баштап биринчи өңүнөн карап коюңуздар. Дээрлик бүт баары өңдүү койлор. Арасында темный жок. Бойлору өтө бийиктери дагы бар, орточолору да бар. Мына экөө чоң койлор. Мынаулар, мына. Чоңдору дагы, орточолору дагы бар. Мындайча айтканда, жакшы корооду түзөм дегендерге корооңузга апарып кошсоңуздар боло берет деген сөз. Эми өңүнүн ачыктыгы, бул эртең кооз алганда өңдүү козулар түзсө, бул плюс, эң чоң плюс өңү. Анан кулактары орто жана ортодон жогору, кыска кулактуулар эмес. Өзүңүздөр да көрүп турасыздар. 15, 16, 17лик деген кулак жок бул жерде. Бойлору дагы мына орто бойлуу койлор, мына чоң бойлуу койлор, туугандар. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, азыр күн аябай ысык болгондуктан сен бери өтүп тура берейин. Мына. Койлор бири бириге жабышып эле ушинтип азыр бизди кыйнап аткан мезгил. Кыскасы, сиздер түшүндүңүздөр. Азыр бул койлор кысыр, ушу турушунда 70 миң сомдон дүң баасын койду, 8 баш. 560 миң болуп калат ошондо. 560 миңге мына ушул койлорду койду, туугандар. 8 баш. Жактыргандар болсо келип көрүңүздөр, бүт баары арашан койлор. Кочкоруңуздар болсо, буюрса, өңдүү койлор, башында айттым. Жакшы кочкор койсоңуздар, балким, жакшы козголганга шансы же вероятность көбүрөөк болушу мүмкүн деген сөз. Анан кочкорум жок десеңиздер, бул кишинин өзүндө жакшы бир кочкору бар. Ал эми мыногу сооданын ичине кирбейт. Жок десеңиздер, күздө балким ошол кочкордон келип качырып алсаңыздар болоттур. Ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Дээрлик койлордун мына бүт баарын куйруктары көрүндү. Мында бар, бул, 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 бул. Дээрлик бүт баарында разрези бар. Кыскасы, брак эмес койлор. Кой ургаачы кой кылам дегендер болсо, сиздерге жакшы шанс, туугандар. Мына ушул жерден келип көрүңүздөр. Койлор мага жакты, сиздерге жаккан болсо, экран астындагы номерлерге чалып байланыша бересиздер.